Орто Sen dostlara sarhoş bir Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa! Ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında yaşayan vatandaşlarımızın her birinin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Yine ülkemizde ve dünyanın farklı coğrafyalarında bayram sevincimizi paylaşan dostlarımızın, misafirlerimizin tamamına ülkem ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün Cumhuriyetimizin yeni asrının ilk yıl dönümüne erişmenin mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Binlerce yıllık devletler silsilemizin son ve ebedi halkası olan Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere devletimizin kurucu kadrolarını şükranla yad ediyorum. Malazgirt'ten bugüne istiklalimiz ve istikbalimiz için vatan topraklarını kanlarıyla sulayan şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Savunma sanayimizin lider kuruluşu TUSAŞ'a yönelik saldırıda verdiğimiz şehitlerimiz başta olmak üzere istiklalimiz uğrunda bir gül bahçesine girer gibi toprağa düşen her bir kardeşimiz kalbimizde daima yaşayacaktır. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için ve kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için diyen şairin işaret ettiği gibi gönül coğrafyamızın geniş sınırlarında hüküm sürmüş devletlerimizin kurulmasında, yaşatılmasında, tarihe silinmez izler bırakmasında rol almış kahramanlarımızın her birini kemali edeple anıyorum. Anadolu topraklarında Selçuklu'dan Osmanlı'ya ve nihayet Cumhuriyet'e uzanan devletlerimizin mirası olan bağımsız, güçlü, onurlu, müreffeh Türkiye'yi ilelebet payidar kılmakta kararlıyız. Millet olarak Cumhurbaşkanlığı forsumuzdaki 16 yıldızda manasını bulan 2200 yılı aşan köklü bir devlet geleneğine sahibiz. Bu birikimi soydaşlarımızın ve dostlarımızın da iştirakiyle insanlığın ortak mirasına en büyük katkıyı sunacak şekilde kullanmayı, geliştirmeyi, güçlendirmeyi hedefliyoruz. Hem ülke sınırlarımız içinde, hem bölgemizde, hem dünyada barışın, huzurun, güvenliğin ve adaletin hakim kılınması için milletimizin bu kadim tarihi perspektifine ve medeniyet değerlerimize daha sıkı sarılacağız. Verdiğimiz mücadelenin gayesine özellikle ulaşmasını ne terör örgütleri ne yayılmacı heveslerle bölgemizi kana ve ateşe bulamaya çalışanlar ne de onları destekleyip şımartan emperyalistler engelleyebilir. Bu amaçla Nerede eksiğimiz varsa hepsini birer birer tamamlayarak ülkemizi muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmak için gece gündüz çalıştık, çalışıyoruz. Milletimizin desteğiyle geride bıraktığımız bu dönemde çok büyük fedakarlıklar yaparak, nice sinsi oyunları ve tuzakları bozarak, nice hain saldırıları boşa çıkartarak gerçekten çok önemli kazanımlar elde ettik. Artık güvenlikten teknolojiye, diplomasiden ekonomiye her alanda yaptığımız fedakarlıkların karşılığını alacağımız bir sürecin arefesindeyiz. Türkiye Yüzyılı olarak adlandırdığımız aydınlık yarınlara kavuşmak için önümüzde aşmamız gereken az sayıda engel, çözmemiz gereken az sayıda sorun kaldı. Ülkemizi güvenlik tehditleri başta olmak üzere diğer alanlarla birlikte ekonomide de çökertme girişimlerinin son 6 yılda milletimizin hayatında yol açtığı zorlukların farkındayız. Aynı şekilde 40 yıldır enerjimizi sömüren, kardeşliğimizi kemiren, bizi hedeflerimizden uzaklaştıran terör belasını tüm imkanlarımızı kullanarak artık tarihe gömmemiz gerektiğini de biliyoruz. Acıları değil, sevinçlerimizi yarıştıracağımız, yoklukları değil, zenginliklerimizi paylaşacağımız, karamsarlığı değil, umutlarımızı filizlendireceğimiz bir Türkiye'nin kapılarını sonuna kadar açmak istiyoruz. Geçtiğimiz yılki Cumhuriyet Bayramı mesajımızda da ifade ettiğimiz gibi her ne yapıyorsak harici ve dahili bedahlara aldırmadan büyük ve güçlü Türkiye ülküsünü yüceltmek niyetiyle yapıyoruz. Allah'ın yardımı, milletimizin feraseti ve desteği, ülkemizin siyasi ve askeri gücü sayesinde girdiğimiz yeni dönemden Cumhuriyetimizi daha da güçlenmiş olarak çıkartmak azmindeyiz. Hangi kökenden, meşrepten, siyasi görüşten olursa olsun, milletimizin tüm fertlerinin dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, tüm dostlarımızın bu tarihi mücadelemizde yanımızda olacağına yürekten inanıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla Türkiye'de ve yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden tebrik ediyorum. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları âli, hatıraları baki olsun. Cumhuriyetimizin 101. Yıl dönümü kutlu olsun. Kalın sağlıcakla. Bu kutlu güne kavuşmanın ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı dördüncü defa Bişkek'te sizlerle birlikte karşılamanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Konuşmama başlarken Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve dava arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyorum. Değerli konuklar, bağımsızlığını ilan ettikten sonra Kırgızistan'ı ilk tanıyan, Kırgızistan'la ilk diplomatik ilişkiyi tesis eden ve Kırgızistan'da ilk büyük yaşayan ülke Türkiye'dir. Bu vesileyle günümüz egemen Kırgız Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, Kara Kırgız Özerk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünde tebrik ediyoruz. Planladığımız adımlarla ikili ticaretimizi yakında yeni hedefimiz olan 3 milyar dolar seviyesine de ulaştıracağımıza inanıyorum. TİKA tarafından 1993 yılından bu yana Kırgızistan'da 900'den fazla proje hayata geçirilmiştir. Bunlar arasında en prestijlisi Recep Tayyip Erdoğan Bişkek Kırgız-Türk Dostluk Devlet Hastanesi bugüne kadar 45 binden fazla kardeşimize hizmet vermiştir. İşbirliğimizin en kıymetli veçelerden birisi de eğitim alanıdır. 1997 yılından bu yana faaliyet gösteren Kırgızistan-Türkiye Manas Üniversitesi'nden bugüne kadar yaklaşık 12 bin öğrenci mezun olmuştur. Ayrıca Türkiye Maarif Vakfı'nın Bişkek Eğitim Kompleksi, Türkiye Türkçesi öğretim merkezlerimiz vasıtasıyla da eğitim alanında birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Orta Asya'nın en kadim milletlerinden olan Kırgız kardeşlerimizin ana yurdu ve Türklerin beşiği olan bu memlekette, Kırgızistan'da kardeş Kırgız halkıyla her alanda birlikte olmaya, kardeş Kırgız kardeşlerimize her alanda destek vermeye devam edeceğiz. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Bu anlamlı günde davetimize icabet ederek bizi onurlandıran değerli konuklarımıza bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин жана жеке өзүмдүн атыман Республика күнү майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Ушул маанилүү күнү сиздерге тынчтык, бакубатчылык жана гүлдөп өнүгүүнү каалайм. 2023-жылдын 29-октябрында боордош Түркия Республикасынын 100 жылдыгы масштабтуу белгиленип, бул күн Түркиянын тарыхында эгемендүү мамлекет, жаркын келечек үчүн кадам ташталган күндөрдүн бири болуп эсептелет. Түркия Республикасынын негиздөөчүсү Мустафа Кемаль Ататүрктүн жетекчилиги астында түрк эли боштондук согушу учурунда өз мекенин, өзүнүн желегин чечкиндүүлүк жана тайманбастык менен коргоп, жеңишке жетишкен. Мустафа Кемаль Ататүрктүн идеялары Түркиянын эгемендүүлүк жолундагы жаңы жетишкендиктери менен ийгиликтүү уланууда. Түркия Республикасы саясий, экономикалык, аскердик, технологиялык жана башка маанилүү тармактарда чоң ийгиликтерге жетишип, эл аралык аренада өзүнүн кадыр баркын дагы да бекемделди. Бул, албетте, Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдогандын жеке аракети жана жүргүзүп жаткан салмактуу саясатынын натыйжасы деп эсептейбиз. Биз өз кезегибизде Түркия Республикасынын ар бир ийгилигин өзүбүздүн ийгилигибиздей кабыл алып, сыймыктанабыз. Урматтуу достор, Түркияны кыргызстандыктар стратегиялык өнөктөш, орток тарых менен маданиятка ээ болгон боордош өлкө катары тааныйт. Быйылкы жылы Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөнүнө 33 жыл толуп, тарыхый чыны менен алганда, мындай кыска мөөнөттүн ичинде биздин өлкөлөр эки тараптуу байланыштарды тереңдетүү жана кеңейтүү жаатында чоң ийгиликтерге жетишкенин баса белгилегим келет. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы саясий диалог баардык деңгээлдерге жүргүзүлдү. Маанилүү экономикалык жана инвестициялык долбоорлор биргелешип ишке ашырылууда. Түрк мамлекеттер уюмунун алкагында жигердүү өз ара аракеттенип жатканыбызды дагы белгилейм. Түркия Республикасы менен ар тараптуу стратегиялык мамилелерди чыңдоо жана мындан ары өнүктүрүү Кыргыз Республикасынын тышкы саясатынын артыкчылыктуу багыттарынын бири. Биздин өлкөлөрдүн ортосундагы түзүлгөн кызматташтык алдыга жылууда жана аны өнүктүрүү үчүн эң жогорку жана жогорку деңгээлдеги өз ара сапарлар улантылып жаткандыгы кубандырат. Алдыдагы келечекте Кыргызстан менен Түркия көп тармактарда кызматташтыгын өнүктүрүү үчүн зор потенциалга ээ. Аны биргеликте өнүктүрүүгө жана жаңы бийиктиктерге чыгарууга ишенимибизди артабыз. Урматтуу элчи мырза, кадырлуу коноктор, сөзүмдүн аягында Мустафа Кемаль Ататүрктүн сөзүн айткым келет: «Ата мекенин чыныгы сүйгөн бул өз ишин так аткарган адам». Бул Ататүрктүн баарыбызга тиешелүү кылып айткан эң улуу сөзү жана осуяты деп эсептейм. Ушул жердеги катышуучулардын баарына ден соолук жана ийгилик, ал эми боордош түрк элине бакубатчылык каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Чоң рахмат.